акыркы 3 жылда биз көрүп атпайбызбы, бюджеттин өсүшү эңгемдеген ушул 7.5 мына 10.5%га чейин, азыр деле мына 7 айдын жыйынтыгы менен 8.1% өсүш болуп атат да. Бул деген эмнени белгилейт? Бул деген жанагы өсүш бюджет деп коет, өнүгүү бюджет деп коет да, бюджет развития деп. Анан эми бул өнүгүү бюджет болуп аткандан кийин биз көрүп атабыз, бул акчалар пайда боло баштады. Ошол акчаларды туура жана колдоно башталышты. Эң негизгиси ошо инфраструктура, социалдык жанакы бир топ объектилер түзүлүп атат. Мына эми 3 жылдын ичинде эле карап көрсөк, мына жана айтып атат, мен так айтып берсем, бир 350 жакын мектеп өзүбүздүн күчүбүз менен салдык. Ошол бир 100 жакын бала бакчаларды салдык. Ушул 3 жылдын ичинде 1300 километрден ашык асфальт менен жолду өзүбүз төшөп, андан тышкары жанакындай чоң жанакы дарылай турган бир имараттарды салып, 4-5 ошондой болуп атат. Бул да бир топ акча да, мунун акчалар. Анан бул деген акчалар каяктан пайда болуп атат? Бул деген жанакы бюджетке кошумча жана түшө баштаган акчалар. А муну деген негизи эле биринчиден бул туура болду, жанакы экономиканы негизи эле премьер министрликке жана эми башкара турган жагына экономистти алып келишти да, кичине экономиканы түшүнө турган. Анан эми мына экономиканы деп аткандан кийин бул биякта да системный бир кадамдар болуп атат да. А эң биринчиси ошол жанакы салык жаатындагы болуп аткан нерселерди караштырып, анан ошол жакта реформа жүргүзүп атканда, мына ошол ККМдерди биз канча, мына 1996-жылы салык кодекси кирди эле, ошол жакта жоолору түздөн түз жазылып турган ККМдерди киргизиш керек деп. Мына канча жыл өттү, бир киргизилбей эле ошентип эле жүрүп өтүпбүз. Ушул акыркы күндөргө чейин болгону эле бир 28 000 киргизишип турбуз. А биз болгону эң эле аз дегени бизде 150 000 кем болбош керек да, ККМдин көлөмү саны. А мына бүгүнкү күндө мына 100 000 ашыгыраак ККМди киргизишти. Эми карап көрүлө, ККМ киргизгенден бери көмүскөдө болгон экономиканын баардыгы ачыкка чыга баштады. Жанакы электрондук товарный накладной жанакы неме кагаздар плюс жанакындай счет фактуралар дегендер, ошолордун баардыгы азыр кирип аткандан кийин, бүт реформа болуп аткандан кийин, бажыда жанакындай камералар түзүлүп, аякта жанакы жөн эле тиги немелер, машиналар өтүп кетпей мурункудай, аякта да канча бир 3 эсе 4 эсе биякта салыктан түшүп атат. Ошонун баардыгы, алардын баардыгы бар бюджетке түшүп, бюджеттен мына азыр туура колдонуп жанакындай социальный объекттер болуп атат, инфраструктуралар. Мына өзүбүз колубуз менен өзүбүздүн неме акчаларыбыз менен жол салып атабыз. А мына 100 жылдыкка деп туруп, мына азыр жакында мына 40 неме ишкана ачылды өзүбүздүн эле колубуз менен. $500 млн жумшалган, ошо 40 ишкана ачылды, 4 000 орун менен камсыз болду. Эми 500 000 деген эмне? Өзүбүздүн күчүбүз менен ачып, 5 тыйын бербейт мындай сурасаңчы. Ошону өзүбүздүн күчүбүз менен инвесторлор да ишенип азыр келип атат.